Урматтуу ата энелер, ага эжекелер, сиздерди эң жарык жана куттуу майрам, Балдарды коргоо күнү менен куттуктаймын. Ата энелердин илгери үмүтү, өлкөбүздүн келечеги — бул биздин балдарыбыз. Алар биздин жашообуздун маңызы жана сүймөнчүлүгүбүз. Ар бир бала бул дүйнөдө атасынын ардагы, ар бир бала бул дүйнөдө апасынын ардагы. Балам, балам, жан балам, айланайын садагам, жылдыз болуп күнүгө жарык чачат үйүмө. Сен бар үчүн дүйнөдө үйүм толбой күлкүгө. Балдар, бүгүнкү майрамыңар кут болсун! Силерге каалоорум: асманыңар ачык, айыңар жарык болсун, күнүңөр көңүлдүү, көңүлүңөр куунак болсун. Ар бир күндү эстен кеткис, кызыктуу жана ийгиликтүү өткөргүлө. Силерге узун өмүр, бекем ден соолук каалайм. Таалайыңар тоодой болсун, акылдуу жана чынчыл өскөн балдардан болгула. Ата энеңерге кайрымдуу болуп, элибизди, өз мекениңерди, биздин Кыргызстанды бекем сүйгүлө. Силер биздин келечегибизсиңер. Дагы бир жолу майрамыңар кут болсун!